Салам, достор, силер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн электронный почта жана пароль гана керектелет. Эң үстүңкү сапка электронный почта жазасыңар, ортоңку төрт сапка окшош пароль жазышыңар керек жана могу эң астыңкы сапка описаниядагы ссылка аркылуу кирсеңер, өзү эле код туруп калат. Аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтө берсеңер болот. Ушундай жол аркылуу регистрациядан өтүп, өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер жана бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн 10 доллар салууңар керек. VIP 1дин баасы 10 доллар турат. Күнүнө 30 процентин тапсаңар болот, мындайча айтканда, 3 доллар табасыңар. VIP 2нин баасы 30 доллардан өтө турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 33 процентин тапсаңар болот. VIP 3түн баасы 80 доллардан өйдө турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 34,5 процентин тапсаңар болот. Бул жерден виптерди сатып алуу үчүн акча салуу керек. Акча салуу үчүн «Дом» деген жерди басып, «Перезарядка» деген кнопканы басабыз жана бул жерден өзүбүзгө керектүү криптовалютаны тандап алып, анан ошол аркылуу акча которушубуз керек. Мисалы, TRC20 USDTны тандасак, ушул адрести копировать кылабыз дагы, ушул адреске USDT криптовалютасын которуп туруп, бул жерге кирип, могул жашыл кнопканы басабыз. Андан кийин текшерип туруп, балансыбызга акчаны салып коюшат. Акча салынгандан кийин, VIP 1 алынгандан кийин, заданиясын аткаруу үчүн «Количественная оценка» деген бөлүмгө киребиз дагы, могул жерде жашыл кнопка турат, «Начать количественную оценку» деген кнопканы басабыз. Андан кийин көргөнүңөрдөй, процесс башталды. Ушул процесс аяктаары менен биздин балансыбызга 3 доллар келип түшүшү керек. Күтө туралы. Мына, достор, 3 доллар келип түштү. Бул жерде мындан сырткары реферальный программа дагы иштейт. «Пригласить друзей» деген кнопканы басып, өзүңөрдүн ссылкаңарды алсаңар болот. Ушул ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарыңар акча салса, ошондон силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет. Биринчи уровень 10%, экинчи уровень 2% жана үчүнчү уровень 1%. Эми болсо мен бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Trust Wallet кошелегине чыгарып көрсөтөм. Биринчиден, Trust Walletке кирип, адрести копировать кылып алышыбыз керек. Копировать. Эми артка ушул сайтка киребиз дагы, «Отзывать» деген кнопканы басабыз. Бул жерден өзүбүзгө керектүүсүн тандайбыз: TRC20 же BEP20 дегенди. Мен TRC20 дегенди тандайм. Минимальный 3 доллардан өйдө чыгарса болот. Адрес вывода жазабыз, парольду жазабыз жана «Подтверждать» деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, акча чыгарылды, достор. Эми болсо мен Trust Walletке кирип, акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 83 доллар бар экен, достор. Балансым 86 доллар болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде кимге кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.